Салам, достор! Сиздер менен Кыргыз күлкү каналы. Бүгүн биз сиздер үчүн биздин күнүмдүк жашообузда, турмушубузда көнүмүш адатка бир күндө бир жолу кирбесек тура албай турган WhatsAppтын бир сыры тууралуу айтып беребиз. Анда эмесе видеобузду баштадык. Ал сыр кандай болду экен, эмне деген сыр экен деп жанатан бери ойлонуп жаткан болсоңуздар, бул сыр — сиздин досуңуздун статусун скрытый, мындайча айтканда, бекинип туруп көрүүнүн бир жолу. Анда эмесе төмөндөгү видеодон мен сиздерге аны айтып беремин. Баса, достор, биздин кийинки видеолорду биринчи болуп көрүү үчүн каналга подписаться баскычын басып жана ошондой эле видеого лайк басып коюңуздар. Чоң рахмат. Биринчи эле биз өзүбүздүн биринчи болгон WhatsAppка киребиз. Ал жака киргенден кийин статусту кирип туруп, өзүбүз азыр биринчи WhatsAppыбызга статус коебуз. Мисалы үчүн, ушул сүрөттү коелу. Койгондон соң биз бул WhatsAppтан чыгабыз дагы, экинчи болгон WhatsAppка киребиз. Мына, азыр статусту койдум. Мына, экинчи WhatsAppка киребиз. Экинчи WhatsAppка кирсек, мына, статусту уже көрдүк. Көргөндөн соң чыгабыз дагы, кайра биринчи WhatsAppка кирсек, уже бизди көрдү деп статуска чыгып калат. Эми экинчи жолу, мисалы үчүн, азыр мына бизди көрдү деп чыгып калды, өзүм деп кылып койгом. Азыр статусту удалить этебиз. Статусту жок кылган соң биз экинчи WhatsAppка киребиз дагы, экинчи WhatsAppка кирип туруп, биз үч точканы басабыз. Четтеги эң үстүндө турган үч точканы басып туруп, настройканы басабыз. Настройкадан аккаунтка киребиз. Аккаунттан приватность дегенди басып туруп, ал жака киргенден соң эң ылдыйда «Отчет о прочтении» деп турган галочканы алып салабыз. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн WhatsAppыңыздардан ошол галочканы алып салсаңыздар, азыр көргөнүңүздөрдөй болот. Бул жактан чыгабыз дагы, биз биринчи WhatsAppка киребиз. Биринчи WhatsAppка киргенден соң статуска кирип туруп, азыр статуска ушул эле сүрөттү кайра коелу. Кайра койгондон соң, мына, азыр статус коюлуп жатат. Коюлгандан соң биз чыгабыз дагы, экинчи WhatsAppка киребиз. Өзүңөрдүн аккаунтуңарга десеңер дагы болот. Мисалы үчүн, азыр өзүбүз өзгөрткөн өзүбүздүн WhatsAppыбызга киребиз. Бул жака кирип туруп, мына, өзүмө кирип туруп, азыр көрдүк. Мына, көргөндөн соң, мына, көрдүк, кадимкидей эле экинчи WhatsAppтан көрдүк. Экинчи WhatsAppта көргөндөн соң силердин өзүңөрдүн WhatsAppыңар болот экинчи WhatsApp. Бул жака киребиз. Бул жака киргенден кийин нөл адам. Мына, көргөнүңүздөрдөй эле нөл адам жок, эч ким көргөн жок статусту. Ушундай эле кылып силер дагы жанагы галочканы алып кылсаңыздар, силерде дагы 100% болот деген ишенич бар. Мына, достор, азыр бул жерде просмотренныйга өттү, бирок биринчи жакта ал жака биз скрытый болуп, биз көрбөдү деген галочка бар десек болот. Мына, эч ким, нөл просмотр. Достор, эгерде видео жаккан болсо, дагы бир ирет лайк басыңыздар жана ошондой эле подписаться баскычын басып коюуну унутпаңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, чоң рахмат.